Достук айылы мен үчүн да өтө оор айыл. Достук айылын эстегенде жүрөгүм ооруп турат. Ал жерде менин аскер кызматкерлерим каза болгон. 10 аскер кызматкерим каза болду. Мына 3 аскер кызматкерим ошол жерде танкада жарылып каза болду. Дастан ошол чек ара заставасынын орун басары жаңы барган Дастан деген жигит, ана Таластан барган жигит болчу. Ошол жигитибиз акыр аягына чейин туруп, мектепте, акыр аягына чейин туруп, мектептин баягы дугалы кулап түшкөнгө чейин ошол жерде жалгыз өзү калып, ошол жерде коргоп, ошол жерде каза болду. Мен да жүрөгүм ооруп турат. Бирок бул келечек муундар үчүн ушундай окуялар кайталанбаш үчүн биз ушул маселени чечишибиз керек эле. Мени жакшы көргөндөр бар, жаман көргөндөр бар. Бирок ошол жерге мына сиз айткандай согуш болгон маалда дагы, согушка чейин дагы, согуштан кийин дагы барбай туруп, бир бут баспай туруп ошол жерде баягы талкуу кылышып туруп сүйлөгөн адамдарга мен айтып коюшум керек. Ошол жерде танка жарылганда Жаныбай уулу Тилек, прапорщик Жаныбай уулу Тилек, прапорщик Анаркулов Санжарбек Нурмаматович, прапорщик Анаркулов Шералы Урайымбекович үчөө ошол танкада жарылып кетишти ошол. Балдарыбыздын эми айтканга туура келип атат. Сөөктөрүн, балдарыбыздын калдыктарын кол менен чогултканга туура келди ошол. Ошол эле жерде сөөгү кийин табылган Достук чек ара кызматынын заставасынын башчысынын орун басары лейтенант Анарбеков Дастан Алмазович. Эң акыры ушул баланын сөөгү табылды. Муну биз 2-3 жолу экспертизага берип жүрүп, Алматыга, Москвага берип жүрүп, ата-энелер ишенбей жүрүп, ата-энелерин ушундай ишендиргенге аракет кылдык, ишенбей жүрүп, акыры ишеништи. Ошол 2-3 жолу экспертизага берип жүрүп, зорго тактадык ошол баланын сөөгүн. Мына ушундай кайгылуу окуялар болгон Достукта, урматтуу угандар. Достук десе эле баягы саясатчылар бир очко топтош үчүн, же саясий упай топтош үчүн ар нерсени айта бербегиле. Өтө кайгылуу жер. Ал жерде мына мен өзүм жеке айтып коеюн. Өзүм ошол жерде болгон убакта дагы, болгондон кийинки дагы, болгонго чейин дагы ошол жерде аралашып жүрүп, ошол жерде жүргөн адамдардын катарын айтып атам. Сырттан туруп алып, Достукка бир да жолу барбаган адам катары айтып аткан жерим жок. Ошон үчүн Достук боюнча сүйлөгөндө этият болуңуздар. Достуктан нааразы болсо, Достук айылынын элдери өздөрү нааразы болсо, мен аларга жооп бергенге даярмын. Дагы бир жолу айтамын. Туура ичиң ачышат, жериңди таштап кетип атасың, өзүң туулуп өскөн жериңди таштап кетип атасың. Бирок сенин балдарың үчүн, сенин келечегиң үчүн, сенин неберелериң үчүн бул келечектүү чечим болду. Келечектүү туура чечим болду. Кудай кааласа ошо балдарыбыз, неберелерибиз ошол жерде өтүп кеткен Дастанга окшогон кийинки төрөлө турган миңдеген Дастан деген кыргыздын балдары үчүн бул келечектүү чечим болду туугандар. Ушуну туура түшүнгүлө. Муну саясатка аралаштырбагыла. Саясатка аралаштырса, же ошол жерде талашам, тартышам десе, же башка болсо, менден артык патриот болуш өтө кыйын болуш керек деп ойлойм. Ошол эле мына Султанбай Абдырашидовичке айтып коеюн. Ушул боюнча туура эмес болду деп айтканына. Бир дагы Достуктун жашоочусу туура эмес болду деп айткан жок. Бардыгы айтып атат, туура ичибиз ачышып атат деп атат. Бирок биз ушуга чечимге макулбуз деп жылып атышат. Ошондуктан депутат болосунбу, министр болосунбу, же болбосо журналист болосунбу, ушул маселеге аяр мамиле кылыңыздар. Ал жерде биздин баатырларыбыздын сөөгүн чыккан жер. Туугандар, баатыр балдарыбыздын. Качан конфликт болсо Достук айыл талкаланат. Качан конфликт болсо Достук айыл жабыр таркат. Качан конфликт болсо Достук айылда өрттөлөт, адамдар өлөт, солдаттар өлөт. Ушул нерсе мындан ары болбош керек. Ушуну токтотушубуз керек, чекитти коюшубуз керек. Ушул максатты кабыл алынды.